Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, toğanlar. Bugün 30 iyun. Jalabat şaharında jürebiz. Sizlerge hazır kurs valyuta bağlarına, abменник жана банктар бааларын билдирейин, туугандар. Сиздер видеого алдындан лайк кнопканы аябай тапа-тап басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбагансыздар, каналга катталып коюңуздар. Жалабат обменниктер баалары, туугандар, бүгүнкү күнгө доллар 86.30, евро 91, рубль 0.97, сатылышы 0.98 экен. Бул Жалабат шаарында обменниктер баалары, туугандар. Бакайбан курс валюта баасы, туугандар, доллар 86.20, евро 92, 10 рубль 0.98, сатылышын 1 сом 0.25 экен, туугандар. Доскредо банк курс валюта баасы, доллар 86, евро 92, 10 рубль 0.975, сатылышы 1 сом равна. Компаниум банкынын курс валюта баасы, доллар 86, 10 евро 92, 10 рубль 0.97, сатылышы 1 сом 10 тыйын, 0.10 тыйын экен. Мандар.